Ушулар. Кетти дастан. Ассалому алейкум, достор, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга салам, туугандар. Бүгүнкү биздин чыгарылыш Кара Суунун Кызыл Кыштак айылында болмокчу. Өзүңүздөр билип жүргөндөй, Дастан өтө мындай шамдагай улакчы. Ушул жигиттин аттары чыкмакчы. Мындан көп убакыт болгон эмес, жакында гана ушул жерден бир ат чыккан, Ок деген ат. Ошол боюнча азыр сурайбыз. Мына, аттардын өнөрү күчтүү, жакшы аттар чыгат деп атат. Азыр Дастан бир сыйра көрсөттүн, аттын өнөрлөрү менен баарын көрсөтүп көрсүн, туугандар. Сиздерге жаккан болсо, Дастан номерине чалып сурай берсеңиздер болот. Анда акырындан канча ат чыгат, ошолор боюнча сурайлы. Дастан, улак чапкандай эле болуп атасыңбы? Мына, туугандар, атты чабып ушундай көрсөтөлү. Аттарым полный даяр болуп калган дейт. Даяр аттар кимге керек болгон болсо, туугандар, сүйлөшөбүз. Ташта, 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 айт. Улакты көрөлүчү, канча килограмм экен. 7-8 килограмм экен, а? Рекламага боло береби? Дастан, ассалому алейкум, кандай, укам, жакшыбы ден соолук? Жакшы эке, рахмат. Колдоруң аябай каардуу, а? Кечки ат бармаз окшойт экен. Бүгүн канча ат чыгарабыз, Дастан? Бүгүн үчөөнү чыгарабыз, бакабыз. Үчөөнү чыгарабыз. Өткөндө Ок деген атты ошол жерден тарттык эле, а? Ооба, Ок. Ок эмне болду, октой эле кеттиби? Бир саатка жетпей эле сатып кетти. Бир саатка жетпей эле. Каяка кетти? Өзбекстан. Өзбекстанга киргизип бердиңби уже? Өткөзүп бердик. Өткөрүүдө кандай проблемалар? Проблема болбойт. Проблема болбойбу? Жолдору бар. Жолдору бар, а? Бүгүнкү чыгарылышта октой эле аттар чыгабы? Октой эле аттар чыгат. Эми ончолук болбосо дагы. Ошого. Анда жетейин, жетейин дегендер чыгабы? Канча ат чыгарасың? Үчөөнү. Үчөөнү чыгарасың. Анда мына биринчиден баштай берели. Мунун жашы 2 асы. Жашы 2 асы. Бою 1.55. Карабайыр эле экен, а? Карабайыр. Жалал Абадтын аты түрү. Түбү Жалал Абадтын аты, Ачыдан келген. Ачы дегенде эле дакан болот, дакан эмеспи бул? Билбейм. Дакан, дакан. Кыскасы, карабайыр, а? Карабайыр эле экен. Улакка чабылып жүргөн бекен бул ат? Улагы тамай экен. Улагы тамай. Элеге кирип, чыгыш. Кириш чыгыштары. Кудай кааласа, кепилдигин беребиз. Кепилдигин бересиңер, а? Мына, туугандар, бунун кайманаты кандай? Кайманат койбодум. Кайманат койбодум. Бир бастырып койчу, Дастан. Баскан бастыктарын көрүп коелу. Ат жаккан болсо, сурай бересиздер, туугандар. Азыр баасын айтабыз. Ден соолугун сурайлы. Жеген ичкендери кандай экенин билели. Ден соолугу кандай экен, Дастан? Таптаза экен. Така токага жоош. Адамга жоош. Адамга жоош. Жаман бели жок. Жеши, ичи баардыгы жакшы. Тиштеп, пиштеп. Быйыл үйүрдө жүргөн экен. Үйүргө коюлган бекен? Эгасы айтып деп сатты. Үйдө жүргөн экен, ачыгын айтты. 5-5ке чабылабы, чабылбайбы экен? 5-5ке үйрөтсө болсо керек. Үйрөтсө болот. Аман улакта жүргөн экен да, Жалал Абадта. Жалал Абадтын улактарында жүргөн экен да. Ана ден соолугу таза, чуркашы деле күлүк. Бир чапсак болобу? Болот, болот. Чапчы, Дастан. Кое берчи. Мына, туугандар, атты чаап чаап көрсөтөлү. Бер, э? Азыр алдыда дагы көк ат чыгат. Аны дагы көрөбүз, туугандар. Мына. Баасы канча болду? Эми баасына кезек келип калды окшойт. Баасын бир сыйра сурап берейин. Оозу жумшакпы? Оозу жеңил, а? Мына аттын көкүрөктөрү. Оозу жумшак. Буяктары, кабактары. Арт жагынан да көрүп коелу. Бастырып кой. Мына арт жагы күчтүү экен бирок. Болду. Аттын айыбы арык. Баасын канча дейсиң? Баасы 200 000 сом. 200 000 сом. 200 000 сом кичине кам бар экен. 200 000 сом дагы кам болот экен, достор. Андыктан тамай ат биринчи номердеги ушул жерде кашка чыкты. Кийинки атты минип келе бер, Дастан, эми, а? Бир оңго, солго. Кеттик кийинки атка. Келди көк ат дагы. Мына, туугандар. Аттын күчтүүсү. Аха. Нары бери көрсөтчү дагы, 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 дагы. Азыр экинчи ат боюнча сурайбыз, туугандар. Ушул көк ат. Куйрукту тике көтөргөн, мойну жылоосу ушундай көк ат чыкты. Кана, эңилчи мага, Дастан. Улак даяр. А, көк ат менен. Туугандар, ушул көк атты дагы көрсөңүздөр болот. Азыр экинчи номердеги бул аттын азыр өнөрүн сурайбыз, жашы канча экенин билели. Сиздерге толук маалыматты берели, достор. Улагына тамай аттар бүгүнкү чыгарылышта чыгат деп атат Дастан. Айда. Оозу совсем жумшак экен, гидравлика, бурулуштары. Дастан, бунун ээликте эле секирет го, Дастан. Ака, бунун улагына совсем жооп ака. Улагына өтө жооп. Өтө күчтүү улагы. Кепилдикти 100%. 100 берет экен. Ат айтып турат го. Жашы кандай бул аттын? 3 асы. 3 асы. Каяктын аты? Таги. Таги түгү ноокаттан алдым мен дагы. Ноокаттан алдың. Ноокатта чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн экен. Бул менимче 5-5ке Тоолакан чабып жүрүштүр экен. 5-5ке чабылган окшойт. Жакында жайлоодо улак болгон экен. Жок, Карабай жакта бийик, өтө бийик жер экен да. Аттар дымыгып, даман албай көп чарчап калып турду дечи. Саткан ээси мага ошентип айтты. Бул атчы? Кечке чуркады дейт. Койчу. Жайлоодо кечке жүрдү дейт. Аттын турушу эле башкача экен бирок. Ат айтып эле турат. Алла деп жүргөн баягы тапшырбады өзү. Ачыгын айтып берип сатты. Койчу. Мынасы мынандай, мына жери мынандай. Аюу жок экен. Аюу эле бою кичине, бирок бою кичине болгону менен чоң аттар кылган ишти жөн эле кылат дейт. Бою кичине арыгыраак экен бул деле, а? Багыла элек бул, багылбай эле минип эле жүрдүм дейт. Карабайыр эле окшойт. Карабайыр таза. Карабайыр. Поворотторун көрсөтчү, Дастан. Оңго, солго. Мына, туугандар, 5-5ке аз көп издеп атышат. Чындыгында. Ушул атты көргүлө. Ден соолугу жакшы. Жебичи, ден соолугу топ-таза. Азыктарына жооп. Жооп, такага жооп. Үйүрү кандай экен? Үйүргө билбейм, үйүргө койбоп тур ал деле. Үйүргө койбоп тур. Ушу мингенче эле багып жүрдүм дейт. Бул көк аттын кайманатычы? Кайманаты кийик экен. Кийик. Жаныбар, кийиктей эле ат экен да. Бир узатчы. Узатып чапчы. О, аяктан келчи, бир көрөлү ылдамдыгын. Мына, туугандар, Кийик деген Дастанын аты чыкты. Улагына совсем жооп берем болот, өзүңүздөр уктуңуздар, көрүп атасыздар бул аттын кандай экенин. Комментарийге жазып калтырсаңыздар болот. Сын бергиле, туугандар. Оозу жумшак экен, а? Оозу жумшак. Баасы канча эми, Дастан? Жетип мындай. Ток этер жерин айт. 250 000 сом экен. 250 000. 3000 доллар. Камы бар экен. Камы болот, э? Улак жагына качат. Ана, ушундай көргөзүш керек өзү чындыгында. Туугандар, 3000 долларга ушул Кийик кайманатындагы көк ат коюлду. Баасы менимче аябай жакшы бааланып атат. Кимге жаккан болсо, класстан басыңыздар. Кийинки атты тартабыз биз. Ама өзү да тарта бере турган ат экен. Убакытта болуп калды, кийинки атка өтө берели. Дастан, беркин минип кел. Беркине. Раз, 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 два, три деп туруп үчүнчү атты баштайбыз. Дастан, бул атың мен көргөм, а, Дастан, а? Жанагы Чаки басар. Чаки басар. Бул атты бир чыгарган элек го. Мен өчүрүп коюң дедим ака сизге. Не болду эле ошондо? Арыгы эле аттын эти арыгы эле. Бир жолу семиртип толтурган сатайын дедим. Бирок ошондо өтө арык эле, а? Өтө арык эле. Мына, туугандар, Чаки басар. 20 күндөн бери басып атат экен. Бул басканда буту бири-бирине тийип калбайбы? Жок, ден соолугуна жооп берем бутуна. Не үчүн мындай Чаки басар? Мен да калган буну жаш кезден бери ушундай. Мындай катуу-катуу басырчы. Бирок Чаки басар мындай бир неме болгондо, охо-хо-хо-хо. Зарда миллион экен. Зарда миллион. Пружина экен да бул, а? Пружина. Мына кетип алар, Чаки басар. Чапчы, чапчы гана. Чуркаганда эч кандай Чаки басар мындай буту неме болбойт экен. Просто ушундай басып жүргөндө гана ойноктоп турат экен. Мына, достор, Бунун жашы канча, Дастан? Жашы 10 жашта экен. 10 жашта. Ошондо Бою 1,60ка жакын экен. 7 асы болуп калат экен, а? 1,57, 58 чыгат бою. 57, 58. Карабайыр бул, а? Карабайыр экен. Арт жагынан көрсөтөлү, чыганак бастырчы. Ама арт жагы караңыздар, тайтайган эки буттун аралыгы. Ушундай ат экен. Улагы кандай бунун? Улактары? Улагына жооп экен. Үчөөнүн тең улагына жооп экен, туугандар. Андыктан мына Улагына 100% жооп берем. Буттар таза. Ден соолугу таза. Ден соолугу таза. Эми улак канча чөйлөнгөн жерлери бар. Бирок жакшы багыпсың, а, Дастан, баягыга караган. Аламан улагына жооп, кудай кааласа. Беш бешке чабылганбы? Улак болсо чабып, келелерин текшерип алса болот. Ким болсо да. Мына, туугандар. Беш бешке даярдай турган экен да бул ат да. Өзү беш бешке тайказанга токтойт. Тайказанга токтойт. Оозу жумшак. Ушул жерге бир тайказан салышыңар керек экен да, Дастан. Ооба, тайказан жок да, болсо мен давно үйрөтүп койдум булардычы. Бунун баасы канча эми? Бунун баасы 280 000 сом. 280 000 сом. Кеми бар, сүйлөшөбүз. 3500 доллар, а? Ооба. Мынакей, туугандар, 280 000 сом. Чаки басар ат. Анча мынчалар көрө элек болсо керек бул атты. Бүгүнкү чыгарылган үч атты кайсы бири сизге жакты? Туугандар, комментарийге жазыңыздар. Баалар айтылды. Дастандын аттарына балли деп коелу, туугандар. Дастан, ондо базарыңы берсин, укам. Соодаңа береке, а? Рахмат, эке. Жакшы, жакшы адамдарга сатып ал аттарды. Эңил кой, э? Эңил. Мына эмесе, туугандар, ошентип бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз соңуна чыкты. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар. Аттар жаккан болсо, сиздерден класс. Көрүшкөнгө чейин.